Артур мырза, бул Кеме деген атыңыздын коюлуп калыш тарыхы жөнүндө айтып бербейсизби? Эмнеге Кеме болуп калган? Аны базардан алып атканда бир милиция бала экен, соседтен ээрчип келген экен да. Анан алар албай калып, мен алып калган элем да. Алар кичине жетпей калып разницасыначы, акчасына. Анан алып калып, ошол эгеси айткан: «Ошто Кеме деген аттын баласы, анан муну сатпа, жакшы аттын баласы», — деген. Анан ошентип алып келип, Кеме, Кеме деп жүрчүбүз. Анан ошо менен Кеме болуп жүргөн да. Ошону. Немеде айткан эмесмин, аны чубак ат деле, аты Кеме экенин билбейт эле, эч ким билбейт болчу ошо. Бирок айылдагылар вполне билет эле Кеме экенин. Чаңгеттин башында турам, достор, Чаңгеттин. Бере каласыз. Бул жагын ашып кетсең, Ири Суу, мына кырдан аркы бети. Бул жерде атактуу Кеме деген аттын үйүнө келдик. Ушул аттын, Кеменин балдары сатылат экен. Мен ушул тайлардын сиздерге маалыматын алып берейин. Мунусуну кичинераагын мен алдым, мына торусу сатылат. Азыр мен ушу тайлардын маалыматын Артур мырзадан алып берейин. Мунусуну кичинераагын мен алдым, мына торусу сатылат. Мени баардыгыбыз билебиз, Кыргызстандагы эң чоң, Орто Азиянын эң чоң улагы десек болот, Чубак ажынын улагында алтын курга таштаган ат. Бир машина алтын кур жана акчалай үстүнө көк алмалык Нурсейит болбон таштады. Сүрөттөрүн дагы кошобуз. Кеменин балдары сатууга чыгат экен. Анда эмесе, Артур мырза, келиң, тайлардын маалыматын бериң. Бунун узун субагай торусу сатылат экен. Бул тай тууралуу маалыматты бериңиз. Бул тай ушу бээлердин, өзүмдүн бээлерим бала, ошо аттын баласы, Кеме. Кеменин. Ооба, жазда туулган да. Эми кайсы маалда эсте жок, бирокчу анан мен ушул жакшы эле, кичине кечээ урунуп беринип, чалкасынан түшүп, баягыдай болду эми, чалкасынан түшүп немелери хам бар. Муну кечээ кармадыңызбы? Ооба, мурунку күнү. Мурунку күнү. 2 күн, 3 күн болуп калды. Энелеринин видеолору да бар, э? Бар. Ушу торуну чоң бээнин баласы деп аттыңызбы? Чоң энеси, чоң. Жакшы экен. Мына, достор. Мына деле жакшы эле бээнин баласы эми. Бунун дагы Сага насип экен сен. Ооба, бул дагы энеси чоң экен, мунун дагы энеси чоң экен. Видеолорун дагы көрдүм мен. Тете эле бастырчы. Мунусунун дагы бели узун экен да, бирок бели узун, мойну узун, субагай. Мына менин тайыма караганда мунусу узунураак, чоңураак экен. Бул сал кичинераак экен андан. Бери урчу. Бул Кеменин Чубак ажынын улагында гана эмес, көп улактарда көп ийгиликтери бар. Ар кандай жыйында ортодо келип турат. Ооба, кудай кааласа, ошондой эле эми. Азырынча жакшы эле го. Канча жылдан бери үйүргө коюлат? 3 жыл койдукпу? 3 жыл койдук, а? Мынабы чоң калтатайлар бар да. Балдары. Ооба. Мына ошо калтатай экөө ошондо 3 жыл болгон, үчүнчү жылда, быйыл 3 жыл койдук ошондо. Жакшы экен. Булардын эми мүнөзү, энелери жактан дагы жакшы бээлерби энелери? Энелери жакшы бээлер, ооба. Тайын алган уже ээнчи кылып эле. А могу реакциялары жакшы го чё-то эмнегедир. Эми мына место жок, мына сарай кичине. Буларды сатып жүрбөсөң, жакшыраак карабасаң неме. Сатып берейинчи. Ооба. Кичине сакоолонуп калыптыр. Апарып кичине дарысын берип, кичине көккө тойгозсо, дампайган чоң болуп өзгөрүп кетсе керек, э? Чоң, чоң. Бирок өзү тайлар чоң экен бирок. Быйылкы кулунга нормально да, мына кыргыз аттар. Нормально быйылкы кулунга. Артур мырза, эми бунун баасы канча тору тайдын? Кеменин баласынын? Билбейм эми. Чалса келсе 160, 170ке сатылса гана. Ошондой болсо болот эле. Сүйлөшөбүзбү? Мынакей, достор, маалыматын дагы угуп атасыздар. Мындайча айтканда, сомго 170терге сатып алайын деген оюңуз бар. Анан мындай долларга чакканда бир 2000 доллар экен да, мындайча айтканда. Ооба. Доллар деп сурагандар. Ошондой болуп калат. Ошондой болобу? Ошондой болуп калат экен. Мынакей, достор, чуркап жүргөн мына бүгүнкү күндүн жылдызы Айтулуу Кеменин баласынан алып аткылам дегендер болсо, Артур мырзанын телефонун мен экранга коем. Бул тайлардын энелерин да кошобуз, видеосун, атасынын видеолорун кошобуз. Буларды. Чубак ажынын улагында таштаган аттын баласын апарып баккан бир өзүнчө эле сыймык болсо керек дейм да мен. Керек болсо, анын тердигин деле кичине чекесинен, жалынан алып кетиш керек да мен да ушундай аттын ээлинечи. Кандай бир аркыраган аттардын арасынан алтын курга акыркы сорунга алып чыккан бул аттын бир жагы багынан, бир жагы жолдуулугунан, бир жагы жакшылыгынан оңой менен буйрубайт да мындай чоң жыйында, туурабы? Ооба. Эми жакшы баргыл эле ат. Үч жолу жалына улак чыкты да. Анан бирисинде чыгарышты да, экөөнү да чыгарбады. Жанакы айтып аттың, Артур, кунан малын эле салып берет элем, барат эле деп. Жыгылып калганын айтсаң, каерде болдуң эле, кунан малын алдынан салып алып? Ооба, немеде, мына жийдеде талай алтын курга таштаганда. Ошо кунанында бар келе аткан экен, салып берсем эле, жетип барып кучактаганда эле жыгылгам. Аттар өтүп кетишке жаттың. Ошол жерде өтүп кетишке жатты, бирок тебелебейт экен ат, тийип тийип атты ар жерлериме. Мынакей, достор, көрдүңүздөрбү, ошол кайтпай турган ат башы негизинен эле кайтпайт, жыгылып калса кайта ат коркуп калат дейт. Мына кемени мындан башка дагы көп окуяларын айтып берди Артур. Ошол кунан кезинен эле чабап келем, ушул убакка чейин кайтпады дейт, бирок чындыгында жакшы ат. Мынакей, достор, тайлар ушулар болду. Тортайдын жиликтери жакшы да. Туура, бул субак айда моюну да узун экен. Кызыктары жакшы. Айда таска. Көтөрүлдү. Бир машина. Алтын кур, бир машина. Кайсыл бактылуу күн? Ким көрүнбөдү дагы. Жакасы алла деп. Нурсайыт палбан, Нурсайыт, көк алма, азамат, айда. Машинага апара бер, палбан. Машинаға чыкпаса эсеп эмес. Машинага чыкпаса эсеп эмес. Машинага чыгар, жет эле. Болду, болду, болду. Жет эле, машинага чыгар. Алып келе. Болду, болду, болду. Эсеп. Машинага чыгар. Эсеп, болду, болду. Элдерге бер, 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 бер. Чары, чары. Кайсы балам? Нурсайыт, мына, бери бар. 10 000, эй, келгиле. Мына көк алмадан Нурсайыт балам. Алтын кур, бир машина. Жангеттик Артурдун аты менен экен мына. Азамат, палбан, бер. Нурсайыт.